Билимге бирге умтылабыз. Эгер сиз өзүңүздү интеллектуалдык жактан өнүктүргүңүз келсе, анда Манаста Куизге келиңиз. Ар аптанын жума күндөрү саат 16:30 Манас радиосунан Манаста Куизди тыңдаңыз. Ооба достор, билимге бирге умтылабыз демекчи. Толкунда Манаста Куиз интеллектуалдык оюну баардыгыңыздарга кутмандуу кеч каалайлы. Бүгүн кезектеги катардагы оюн эмес, бүгүн суперфинал. Эгер катарга жаңы кошулган угармандар, көрөрмандар болсо айта кетели. Бул убакытка дейре дал ушул Манаста Куиз интеллектуалдык оюнунун алдында 20 ашык оюн өткөрүлүп, 30 жакын студент катышууга жетишти. Ал эми мына ошончо студенттин арасынан сорулуп чыгып, мыктынын мыктылары алдыма келип отурат. Алар болсо четтен тааныштырайын. Бостонбек Бабаев, биринчи Манаста Куиз интеллектуалдык оюнунун биринчи сезонунун чемпиону. Чыраш өтсөңүз болот. Ассаламу алейкум, кумматтуу угармандар, кумматтуу кыргызэлим. Буюрса бүгүн Манаста Куиз оюнунун суперфиналында жүзкөрүшүп отурганыма аябай кубанычтамын. Туткан орозуңуздар калбасын, атаандаштарга ийгилик каалайм. Ал эми экинчи оюнчубуз болсо, дал ушул Манаста Куиз интеллектуалдык оюнунун экинчи сезонунун чемпиону, жакында эле өткөн тандоо турунда 3-чү сезондун чемпиону жеңип өттү. Мына ошентип бүгүн студияга келип отурат Кулат Нургожоев. Кош келипсиз. Саламатсыздарбы, урматтуу Манаста радиосунун угармандары, кутмандуу кечиңиздер менен. Азыр болсо, эгер сиздер даяр болсоңуздар, оюнга киришели. Оюн жүрүшү менен тааныштырып өтөйүн. Жалпы жолунан 7-7 14 суроо берилет. Ойлонууга 1 мүнөт убакыт берилмекчи. Эгер даяр болсоңуздар, баштайлы. Баштайлы. Алдын ала чучугула кармап алганбыз, ошонун негизинде оюнга биринчи болуп Бостонбек Бабаев киришмекчи. Биринчи суроо. 1970 жылдары Бразилиядагы футбол чемпионаттарында, ар түрдүү футбол турнирлеринде стадионго оюн көргөнү келген ар бир күйөрмандын колунда ушул предмет болгон. Бул предмет ошол мезгилде көрүүчүлөр үчүн өтө зарыл эле. Суроо: футбол күйөрмандары стадионго өздөрү менен кайсы предметти алып киришкен? 1970 жылы. Ооба, 70-нчи жылдар. Убакыт кетти. Негизи футбол тарыхына кайрыла турган болсок, Бразилия дүйнөдө эң көп чемпион болгон өлкө катарында билебиз. Ошол эле жылдары 70-нчи жылдагы дүйнө чемпиону болууга жетишкен. Ал эми ошол убакта күйөрмандары эмне алып кирди дегенде бир канча варианттар келип атат. Негизи менин оюмча стадионду элестетиңиз, Бостон мырза. Чемпионат өтүп жатат, ошол кезде көпчүлүк чемпионаттар эң чоң Маракана стадионунда өткөн, э? Ооба. Мына демек көрүүчүлөр менен стадион талаасы өтө алыс. Мына ошол багыттан карасаңыз суроонун жообун таба аласыз. Анда менин оюм боюнча бул дүрбө болушу мүмкүн. Дүрбө деп ойлойсузбу? Ооба. Жообуңуз кабыл алынды. Мен да сизди ушул жоопту берет го деп ойлоп жаткам, бирок жообу дүрбү эмес, тилекке каршы. Чемпионатта негизи эле сөзсүз түрдө комментаторлор болгон, ал эми комментаторлор түз эфирде сүйлөшкөн. Көрөрмандарды, комментаторлорду сөзүн угуу үчүн бир аппарат керек, ал болсо радио. Биз бүгүн келип сүйлөп жаткан дал ушул радио болгон. Экинчи суроону болсо Кулат мырзага жаңырталы. Бул дагы технология багытында. 1958 жылы футбол боюнча дүйнө чемпионаты Швецияда болуп өткөн. Ошол жылдары оюндун жүрүшүндө футболчу ката кетирип койсо, эмнегедир калыстар сары кагазды шымынын оң чөнтөгүнөн, ал эми кызыл кагазды арткы чөнтөгүнөн алып көрсөткөн. Суроо: калыстар эмне себептен мындай кылышкан? Эки суроо тең футболго байланыштуу, бирок жооптору технология.
суроону бир ирет кайталап өтөсүзбү? Албетте. Убактыңыз кетип атат, бирок экинчи жолу окуп берем. 1958 жылы футбол боюнча дүйнө чемпионаты Швецияда болуп өткөн. Ошол жылдары оюндун жүрүшүндө футболчу ката кетирип койсо, эмнегедир калыстар сары кагазды шымынын оң чөнтөгүнөн, ал эми кызыл кагазды арткы чөнтөгүнөн алып чыгышкан. Суроо калыстар эмне себептен мындай кылышкан? Бул жакта бир зарылчылык бар, э? Эки кагазды эки бөлүккө чөнтөктөн алып чыгып атат. Ошол зарылчылык эмнеде болушу мүмкүн? Бир кагазды сол чөнтөгүнөн, бир кагазды арткы чөнтөгүнөн. Ооба. Анан 58-жылы ушул деталга да көңүл бөлүшүңүз керек. Ошондо сурган жообун таба аласыз. Убакыт айына келип чыкты. Божомолдоруңуз болсо балким, айтсаңыз болот. Жооп жок. Жоопту өзүм жаңыртайын. Футбол чемпионаттары телевизордон бардык мамлекеттерде көргөзүлгөн. Ал эми 50-жылдары сары жана кызыл түстөгү кагаздар ак кара түстүү телевизордо бирдей көрүнгөн. Чемпионатты уюштуруучулар көрүүчүлөр кандайдыр бир белги аркылуу кызыл же сары түс экенин айырмалаш үчүн дал ушундай бир ыкманы колдонушкан экен. Жооп телевизор. Кийинки суроону кайрадан Бостон мырзага жаңырталы. Google, Microsoft, Apple сыяктуу дүйнөгө таанымал компанияларды бир нерсе бириктирип турат. Суроо, эмне бириктирип турат? Google, Google, Microsoft жана Apple баарыбыз эле уксак керек, э? Ага. Эмне бириктирип турушу мүмкүн? Булар негизинен дүйнөлүк бренд катарынан бир жагынан карасак болот, азыркы учурда эң көп акча тапкан компаниялардын бири. Бирок менин оюм боюнча мунун жаралуу тарыхына күбө болуп турган болсок, эң башында пайда болгондо булар гаражда пайда болгон. Ошол себептен үчөө бир ушундай деп ойлойм, гаражда пайда болгон. Азаматсыз, бул суроонун жообу сизге кийинки упайда алып келди. Калыстар тобу аны карап турат. Кийинки суроону Кубат мырзага жаңырталы. Бул дагы ушул багыттагы суроо. Бул адам белгилүү компаниянын башкы директору болуп турган убагында бул кызмат үчүн болгону $1 гана айлык акы алчу экен. Суроо, бул атактуу инсан ким? Бул Стив Джобс жөнүндө кеп болуп жатат окшойт. Дароо эле жооп берди Кубат мырза. Азаматсыз, бул Стив Джобс, Apple компаниясынын негиздөөчүлөрүнүн бири. Эң жакшы, Кубат мырза, айтсаңыз, оюнга даярдыктарыңыз кандай эле, кандай маанайда келдиңиз? Аябай жакшы маанайда келдим, бирок оюнга даярдык жакшы болбой калды, экзамендердин учурундагы туш келип калды ошол себептен. Ооба, азыр студенттер, Манас университетинин студенттери экзамен берип жаткан учуру, ошолго карабастан оюнга келип катышып жатканыңызга дагы ыраазычылык билдиребиз. Ал эми Бостон мырза, негизинен мен да бүгүнкү оюнга мүмкүн болушунча жакшы даярданганга аракет кылдым. Азаматсыз, оюнду уланталы. Кийинки суроону дүйнөлүк деңгээлдеги залкар жазуучу Чыңгыз Айтматов тууралуу бермекчимин. Суроо төмөндөгүдөй. Чыңгыз Айтматов, мен нефтилерде эч качан болгон эмесмин деген экен. Алардын каада салты, адеби менен тааныштыгым да жок. Бирок бул элдин адабияты мага маалым. Мен Владимир Сангинин мифтери, санжыралары, жомоктору, повесттери тууралуу айтып жатам. Баса Владимир Санги бул окуяны мага өзү айтып берген деп бир чыгармасынын келип чыгуу тарыхын эскерген экен. Суроо, сөз кайсы чыгарма тууралуу жатат? Дүйнөгө белгилүү акын, жазуучу Чыңгыз Айтматов Владимир Санги менен биргеликте деңиз бойдо жорткан ала дөбөт деген чыгармасын жазган. Бул жооп сизге кийинки упайда алып келди. Азаматсыз, албетте, бул деңиз бойдо жорткан ала дөбөт чыгармасы
Кубат мырза, сизге дагы ошол багыттагы Чыңгыз Айтматов тууралуу суроо берилмекчи. Макул. Адатта дүйнөгө бестселлер катары таанылган чыгармалар ал чыгарманы жараткан жазуучу тарабынан жазылат. Ошондо гана ал чыгарма бийиктикке көтөрүлө алат. Бирок Чыңгыз Айтматов бул чыгармасын өзү жазбаса да дүйнөлүк бестселлер китепке айланган. Суроо: кайсы чыгарма жөнүндө сөз болуп жатат? Бул чыгарманы Чыңгыз Айтматов өзү жазган эмеспи? Ооба. Өзү жазган эмес, бирок Чыңгыз Айтматов тууралуу жазылган китеп. Ошондой китептерди билесизби? Чыңгыз Айтматов тууралуу жазылган китептерди. Чыңгыз Айтматов тууралуу жазылган китептерди билбейт экенмин, бирок Чыңгыз Айтматов тууралуу айтылган ой-пикирлер ушундай газета журналдарда көп. Ооба, бул китеп болуп чыккан. Бул жазуучу өзүнүн Кыргызстандан Кыргызстандык эмес. Ошондо жообуңуз. Жоо балалыгым деген чыгарма. Бул китепте Чыңгыз Айтматов өзү жазган эмес, аны Айтматовдун котормочусу Фридрих Хитцер жазуучудан уккан окуяларын магнитофонго жазып жүрүп, кийинчерээк өз алдынча китеп чыгарган. Балалыгым аттуу чыгарма. Кийинки суроо Бостон мырзага. Бул дагы адабият тууралуу. Бул чыгарманы француз тилине которуу көп деле кыйынчылык туудурбаганын котормочулар өздөрү айтышкан. Умберто Эко бул чыгарманы башка тилдерге которулганда чыгарманын көп жерлеринин маани маңызы өзгөрүп кетиши мүмкүн эле, бирок французча вариантына көп бөлүгү сакталып калган деп жазып калтырган экен. Суроо: бул кайсы роман жана эмнеге аны француз тилине которуу оңой болгон? Албетте, дагы бир жолу кайталап өтөм, бирок убакыт кетип атат. Бул чыгарманы француз тилине которуу көп деле кыйынчылык туудурбаган. Умберто Эко болсо бул чыгарманы башка тилдерге которулганда чыгарманын көп жерлеринин маани маңызы өзгөрүп кетиши мүмкүн эле, бирок французча вариантында көп бөлүгү сакталып калган деп жазып калтырган экен. Бул кайсы роман жана эмнеге аны француз тилине которуу оңой болгон? Ойлонуп көрүңүз. Умберто ким дедиңиз аттарын? Умберто Эко. Бул менин оюм боюнча кичинекей ханзада деген. Деп токтолдуңуз, э? Жообуңуз кабыл алынды. Бул французчага оңой которулуусунун себеби бул чыгармада көптөгөн диалогтор француз тилинде болгон. Ал эми бул чыгарма Лев Толстойдун калемине таандык согуш жана тынчтык романы «Война и мир». Эч нерсе эмес, алдыда дагы суроолор бар. Кийинки суроо Кубат мырзага. Мен бул китептин үстүнөн 60 жыл иштедим жана аны 4 бөлүккө бөлүп чыктым. Бирок аны чогултуу үчүн өтө көп кыйынчылыктарды көрдүм. Мени көргөн түрк уруулары кийикке окшоп качар эле. Кайсы жерде түрк уруулары болсо, мен ар дайым ошол жерде болор элем. Билбедим, балким алар менин узун сакалыма жана келбетиме кейишкендир. Суроо: кимдин кайсы чыгармасы жөнүндө сөз болуп жатат? Бул жакта байкасаңыз, түрк уруулары тууралуу жазылган чыгарма жана автор өзүн өзү сүрөттөп атат, э? Билбедим, балким алар менин узун сакалыма жана келбетиме кейишкендир. Бул түрк элдеринде кеңири таралган
Коркут ата деген ушундай чыгарма десек болобу, ушундай болжомолдоп атам. Дагы ойлонуп көрүңүз, убактыңыз бар. Бир эле токуп өтсөңүз. Бул китептин үстүндөн 60 жыл иштедим жана 4 бөлүккө бөлдүм. Аны чогултуу үчүн көп кыйынчылыктарды көрдүм. Мени көргөн түрк урулары кейик окшоп качар эле деп айткан экен. Ушунда акыркы жооңуз? Түрк урулары турасында болду. Ооба. Кубат мырза, жообуңуз? Деке каршы жооп жок. Жоопту өзүм айтып өтөйүн. Бул Махмуд Кашкаринин Диваны Лугать ат-Түрк чыгармасы, түрк сөздөрүн жыйнагы бизче айтканча. Кийинки суроону жаңыртайын. Бул болсо биздин университет тууралуу болмокчу. Кыргыз-Түрк Манас университети эки боордош өлкө, Түркия Республикасы менен Кыргызстандын өкмөттөрү тарабынан түзүлгөн келишим негизинде курулган. Келишим негизинде Манас университети Кыргыз Республикасынын борбору Бишкек шаарында жайгашкан өзгөчө макамдагы мамлекеттик университет болуп саналат. Суроо: дал ушул келишимге канчанчы жылы, кайсы датада кол коюлган? Негизи эки өлкөнүн 1995 жылы Измирде деген жоопко токтолсом. Ооба, 95 жыл датасын так билесизби? Август айында болуш керек, 30-чу август. Август-сентябрь айларында. Жарым жартылай туура дей берели. Ооба, 95 жылы 30-чу сентябрда ушул келишимге кол коюлган. Измирде. Ооба. Кийинки суроо: Кыргыз-Түрк Манас университетинин окуу жай катары койгон максаттарына төмөнкүдөй бөлүктөр камтылган: тажрыйбалуу адистерди даярдоо, билим берүүдө ийкемдүүлүк, студентке багытталган окутуу. Мындан сырткары дүйнөлүк окутуу системасындагы бир процесске шайкеш болуу деген пункту дагы бар. Суроо: ал кайсы окутуу процесси? Ушундай дагы бир окутуу процессин аташым керекпи? Ооба. Дагы бир жолу уксаңыз. Кыргыз-Түрк Манас университетине окуу жай катары койгон максаттарында төмөнкүдөй бөлүктөр камтылган: тажрыйбалуу адистерди даярдоо, билим берүүдө ийкемдүүлүк, студентке багытталган окутуу. Мындан сырткары дүйнөлүк окутуу системасына бир процесске шайкеш болуу деген пункту дагы бар. Суроо: ал кайсы окутуу процесс? Бул дүйнөлүк процесс жогорку окуу жайларындагы болуп жаткан процесс десек болот. Бакалавр, магистратура системалардагы дал ушул процесске тиешелүү. Ошондо жообуңуз? Бул Болонья процесси болчу. Уккансызбы балким? Жок. Дал ушул университеттер тармагында жүргүзүлгөн процесс болуп эсептелет. АКШ тарыхында 3 президент президенттик постто турган убагында дүйнөдөгү тынчтыкты орнотууда салым кошкондугу үчүн Нобель сыйлыгына татыган. Алар Барак Обама, Вудро Вильсон болгон. Суроо: ал эми үчүнчүсү ким? Тагыраак айтканда, Нобель сыйлыгын АКШ президенттеринен биринчи алган 1903 же 6 жылы, так эстей албай атам, бул Теодор Рузвельт деген. Бүгүнкү оюнга болгон даярдыгыңыз күчтүү экен, азаматсыз. Албетте, бул Теодор Рузвельт. Кийинки суроо Кубат мырзага. Дал ушул президенттер тармагындагы суроо: 1998 жылы бул өлкөдө улуттук пунктуалдуулук жумалыгы өткөрүлгөн. Анын максаты өлкөнүн жарандарын убакытка так болууну,
Ар кандай иштерге убагында келүүнү үйрөтүү болгон. Эң кызыгы бул пунктуалдуулук жумалыктын расмий ачылыш аземине өлкө башчысы Фидель Рамос бир саатка кечигип келген. Суроо: бул окуя кайсы өлкөдө болгон? Ушул окуяны мурда уккан болчумун. Азыр эле так эсиме келбей атат. Сизге жардам иретин айта кетейин, бул Азиядагы өлкө. Азиядагы арал мамлекет. Президент өзү бир саатка кечигип келген. Ооба. Пунктуалдуулук бул убакка так болуу жумалыгы жарыяланган экен. Бирок ошого карабастан президенти ачылыш аземине бир саатка кечигип келиптир. Бул окуя кайсы өлкөдө катталган? Азияда болгон жооңуз Кубат мырза. Божомол, балким, кайсы өлкө болушу мүмкүн? Атына карап, президенттин атын. Фидель Рамос. Кайсы өлкөнүн президенти? Божомолдоруңузду айтсаңыз болот албетте. Европага жакында эмес, ошол ушундай божомол. Түштүк чыгыш Азияда. Мырза, жооңуз? Бул Финляндия же. Ушул Финляндия деп топтолоюн. Финляндия өлкөсү. Филиппины. Акыркы секундада жооңузду өзгөртүп жибердиңиз. Албетте, бул туура жооп. Филиппин өлкөсү болчу. Азаматсыз. Кийинки суроону Бостон мырзага узатайын. Улуу максаттарга жетүү үчүн ушул нерседен баш тартууга туура келет экен. Суроо: эмнеден? Бул сизге бериле турчу акыркы суроо. Балким чечүүчү суроодур. Өзүңүз деле ойлонуп көрүңүз. Сиздин максаттарыңыз барбы мисалы? Ага. Ошол максаттарга жетүү үчүн ушул нерседен баш тартышыңыз керек экен. Бул ошондо белгилүү бир адам сөзү да. Бул эми жалпы фраза деп койсок болот. Кээ бир айрым фразалар бир автор тарабынан айтылгандан кийин жалпы элдик болуп кетет эмеспи? Бул эми логикага жакын, өзүңүздүн деле варианттарыңызды айтсаңыз болот. Убакыт аяна келип жетти. Бул максаттарга жетүү үчүн менде эки вариант болуп атат. Бул мүмкүнчүлүк же жанагы бирөө тарабынан берилген жанагы сунуш. Ошондо мен мүмкүнчүлүк дегенге токтолсом. Ошондо мүмкүнчүлүктөн баш тартуу керек, э? Ага. Сунуш. Жооңуз кабыл алынды. Жооп болсо бош убакыт болчу. Бош убакыттан баш тартсаңыз ийгиликке жетесиз. Бош убакыт деген түшүнүк жашабаш керек экен негизи. Кийинки суроо. Бүгүнкү оюнубуздун акыркы суроосун Кубат мырзага жаңыртайын. Александр Поптун пикири: бул булактан же көп ичкиле, же болбосо такыр ичпегиле. Аз ичсеңер мээңерди жолдон чыгарат, канып ичсеңер силерге рахат тартуулайт. Суроо: Поп эмнеге мындай аныктама берген? Бир булактан же көп ичкиле, же болбосо такыр ичпегиле. Аз ичсеңер мээңерди жолдон чыгарат деген экен. Кайсы булак тууралуу сөз болуп жатат? Багыт бере аласызбы? Бул эми абстрактуу түшүнүк. Булак дегенде түздөн түз түшүнбөңүз.
булактын түрдүү маанидеги сөздөр бар эмеспи? Ошол жактан алып карашыңыз керек. Булактан аз ич келесе, таптак ич бере деген. Балким жашоо тууралуу. Ушул тармактан ойлонуп кетсеңиз, ушундан ары балким туура жооп келесиз. Жашоо тууралуу ой пикирин айтканда эле токтолоюнчу жоопко, актуу жооп. Бул билим болагы болчу. Адам көп жана толук билимге ээ болуш керек. Эгер билим чала болсо, көп кемчиликтерге алып келет. Дал ушундай ардактуу армандар, көрөрмандар, ушуну менен бүгүнкү оюнубузду жыйынтыктайбыз. Ал эми бизден калыстар тобу жыйынтыктарды чыгарган болсо, алардан жыйынтыкты билели. Бүгүнкү оюндун жыйынтыгы боюнча Кубат Нургожоев 20 балл топтой алыптыр. Ал эми Бостон мырза болсо 35 упай топтоп бүгүнкү суперфиналдык оюндун жеңүүчүсү деп табылып отурат. Азаматсыз. Бүгүн биздин оюнга демөөрчүлүк кылган жана бул убакытка дейин өзүнүн баалуу китептерин белеке берип келген Шанс китеп дүкөнүнө ыраазычылык билдиребиз. Бостон мырзага атайын ушул оюндардан өтүп отуруп суперфиналга жеткени үчүн баш байге да коюлган. Кут болсун жеңишиңиз. Рахмат, ыраазычылык билдирем. Ал эми азыр болсо сиздерге эркин микрофон берейин. Кубат мырза, жалпы эле Манас университетинин студенттерине алдыдагы сынактарды жакшы тапшырып алыңыздар. Анан ушул келе жаткан каникулду өзүңүздүн оюңуздардай мыкты өткөзүп кайра окууга жакшы маанайда келиңиз. Рахмат. Бостон мырза, негизи бүгүнкү оюн тууралуу өз пикиримден айтып кетсем, берекелүү Рамазан айында ушундай эле ыйык жума күнүндө ушундай радионун үстүндө жакшы оюн болду. Негизи оюн суроолору дагы аябай мыкты түзүлүптүр. Ыраазычылык билдирем. Ошондой эле Манас университетинин студенттери тапшырып жаткан сынактарын ийгиликтүү тапшырып алсын демекчимин. Ошондой эле жалпы угармандарга салам. Эң жакшы. Ушундай жагымдуу нотада бүгүнкү эфирибизди жыйынтыктайбыз. 1 саат аралыгында, 1 саатка жакка, 1 саатка чукул аралыкта дейин эфирде мен Акмаев Алтынбек алып бардым. Ар дайым билимге болгон умтулууңуздар токтобосун. Кайрадан угушканча аман болуңуздар.